Жанымда болсоң, Алмамбет, душмандан жазганбаймын дечү элем. Астыгы салсам ак жолтой, аркамда чубак бар болсо, казымы кесип жечү элем. Алакандай кыргызга караң күн кайда дечү элем. Атаңдын көрү дүнүйө, акылаң окуң учуруп. Алмамбет, кечирдим, каканга кирип кайрылдым. Кара кылып отурган эр чубактан айрылдым. Бөлүнүштү Кытайдын бөлөгүн чаап көп алдым, жанымдагы жарагым. Жан кошчу кылган кыраным, Алтайга минер бууданым, арка кылар тууганым. О, мен эр сыргакты жеп алдым. Бейжиңге барган жан өлүп, такырык эки түмөн кол өлүп, муз буручак көк чокан өлүп, ошо атаңдын көрү дүйнө күнөш болбоду дегенде кез болгон жандын баары өлүп. Аркалуу жактан чалдырдым ай көлдөрдүн барысын. О, мен душманга гана элек алдырдым. Каканга кирип кайрылып, кара кылып отурган кабылаңдан айрылып, жал куйругум такыры жок сопол болуп келатам. Мүйүзүмөн айрылып, мен токол гана болуп келатам. Жарактардан айрылып, жан кызганып, Бейжиңде көрбөй чыгып келатам. Угуз жанымда каалаган алда таанага мен бербей гана чыгып о келатам аяшым. Куйругум жок, жалым жок, тайкуш болуп келатам, каралдардан ажырап. О, мен быйыл байкуш гана болуп келатам. Барса келбес чын жайды көрбөй чыгып келатам. Асылдардан айрылып, жалгыз калып, айкырап, мен өлбөй гана чыгып о келатам аяшым. Жанымдагы жанагым, жан кошчу кылган караным, айдан бүргөн айнегим, атаңдын көрүгүн арка кылган. Эй, көлөкөм, караганда кардым, ток астыма салсаң ак жолтой, айдап жүрсө сан колдой. Ок асылдардан айрылып, атаңдын көрүгүн мен өлбөй гана келем. Ой, эми кайгырбашым. Деп ошондой деген соң атаңдын көрүгүн алтын жаңы кайбалта. Ала коюп сынын айза жерге коюп, өкүрүп жетигиң Манас турганда. Огайыңыйлап, талыйлап, ага караган жандын барыйлап. Эй, шайколдугун шелыйлап, аксакалды элыйлап, ойлагандын барысы өзүнүн жанын көп кыйнап, ойлагандын барысы эй, өз кайгысын жеп ыйлап, айганкы бүркөлсө, түн эмне деп ыйлап, эй, кытай бар, каалайында канмак бар, маңдайында бараң бар, басташсыз далай бар, ай көлөлдөн айрылсак, күн эмне болот деп, кара кийип, кан жутуп, калың кыргыз калкыйлап, келин ыйлап, жаш ыйлап, абышка кары кош ыйлап, журт чогулуп турганда, мына ошондо береке, о, карагана кийип, кан жуткан. Же жанакы карасаң, агынай кызың ар үкең ал чубактын зайыбы. Эси жанакы ай жаңжун кызы бир мыскал чубактын зайыбы кара кийип, кан жутуп. Жаңа таңдын күрүдүйнүгүндө турак тийбес кара чач. О тал талынан жулган жерде бөдөнөдөй кайран көз бөлөк бөлөк жаш кетип. Эң аяш ай караңгы түн болсо, түн эмне болот деп аркадан эркек бала жок. Бири боздоп калган бейбактын күнү эмне болот. Болуп деп Жараткандын буйругу, аяш көтөрүп, өзгө чара жок. Көк жалдардан айрылып, көңүлсүз калган бейбактын жигит чактыгынан эркек бала жогу. Тоодагы жылкы 90 тобурчакудан аралаш, тобурчак күлүк мээси жок, ошону тозуп элең, алар эси жогу. Азыр да жылкыны алтысан аргымак буудан аралаш, аргымак күлүк мээси жок, ошонун айдап эле коер эси жок. Бу караңгы түн болдуң, эмне деген күн болду деп, ошондо чыркырап, эки ыйлап, буркурап, ошого чыкты көк жалган атаңдын көр дүйнөгүн. Эй, аяшчан, белеси кийик бээжинди 5 күнчүлүк жол дедің, алаткын бээжиндин жайы жогору дедің, пайгамбар баспас бээжиндин казып койгон морлорун, кайнатылыш жолдорун уламадан уладың. Кайгылга барып жетипсиң, жаныңдагы жараның жанга чыгылган каранды кайнап аткан кабырга батырып эле эки кармап берипсиз. Ай, беленим, аяшчан, эсен келипсиз. Таалай бакты баркыңды ар ким билет, калкыңа аман эсен келипсиң. Жаңастыга салсаң, ак жолтой айдап жүрсө, соңгулда арка кылган экөөнү анаткын бээжиңде белекке гана кармап берипсиз. Эй, беленим, эсен келипсиз. Жараткандын буйругу, көтөрүп өзгө чара жок, жардай болгон көк жалдан тең эрмек кылган бала жок, ичи өрттөнүп, боору чок, ушундай болор дүйнө бок. Ай караңгы бузулса, түн эмне болду деп, атаңдын көрбөй бактарды, мына күн эмне болду деп, эки ай ыйлап, безилдеп ыйлап турганда, мына ошондо зор маанас атаңдын дүйнө каарланып, камсыгып, кабылан Манас оңгурап, өзүң Айкөл кайран шел, боздоп турат коңгурап, кечээ күнү ысталак чоң бээжиндин баткалда кырынышып атканда, ошо мылтык атып, жатартып, айза кармап, топ бузуп, дагылуу кишиң окучуп, өлүм болуп жатканда, атаңдын көрү дегенде бурман болбойну болдум. Алмамбет менен Чубакаң астына кетип окучуп, мен Манас курман эле болбой болдум. Жарагымдан айрылып, жалгыз калган экенмин, кананыман айрылып, атаңдын көрү калган экенмин деп, ошондо бир экиңе течеп болуп келген экенмин, эми келген аяшка кеп болуп келген экенмин, Жараткандын буйругун көрбөй келген экенмин. Учтурган жанымда каса бүтүп, күн бүтүп, эч болбосо канга капсылашкан капырага мен бербей келген экенмин. Эгиз козу түгөйүм, эгизимен ажырап, эми кантип жүрөйүн, жалгыз буудан түгөйүм? Эй, карандардан айрылып гана, мен өлбөй гана кантип жүрөймүн деп, батыр кырыгына кийип, кан жутуп, огайгы гана Манаса сал деме, Алмамбет, Чубак эгизим ошол ала жат деп аяңгырап, шайколдугун шерелең, Айкөлүң эле Манаса заңгырап. Бу Манасты көргөндө калк жекке бүгүлүп, кандай баткан көп кыргыз ошо кайран гана жандана түңүлдү. Астындагы мингени Карагандын тулпары, жай жарагын жайланып, Маназдын уулу жетим кул жанына кылыч байланып, кайра тай кар бетинен айланып, ошол кезде бул жетим толкуп өткөн жагына тоо туруштук бергисиз, кыймылдаган жагына кылым каптап жергисиз, кирпиги жалын, көзү чок, Маназдан туулган баадырбек кишиде мындай шумдук жок, урунарга тут жок, урушарга жоосу жок, жетим жүрүп жетилип, жерге көзү кошулуп, ошол кезде бир эки талаздуу көздөй бөлүнүп, муң ошондо Семетей асман менен көгүңүн түбөсүндөй көрүнүп, айың менен күнүңүн. Шүрөсүндөй көрүнүп, аялдын да дайранын салкынынан бүткүдөй, аңырайган качалдын алкымынан бүткөндөй, кыймылдаса кара жер кымбатынан түткүдөй, кирпиги жалын, көзү чок, кишини мындай шумдук жок, астындагы акыл бар, нурун нарга таппай, урушарга жол таппай, жылкынын оюна, кең Таластын боюна барып алып караса, жылкы деген кол кең Талас, ошол атасы жер деп жаткан жер, дүнүйөгө баткан жер, күндүзү кымыз, түнү кыз, күлкүлүү кыргыз калың эл күлүп ойноп жаткан жер, көзүн кара бура батканда, калың кыргыз жатканга жаңы кирип барганда, муну ошондо бир кызык жана туруп таң калды: төө атасы боз буура, төө энеси боз каймал, маң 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 басып, чуудаларын чаң басып, төрт аягын тең басып, корозой мойну коюп, эки өркөчү зоңкоюп, чуудалары бөлүнүп, асы тайлак, тай тайлак бар келди тайтаңдап, курдай бетин көргөзбө, бүткүл теним барысы тегеректеп ал демин, көзүң көргөн жетимди буркурата буржуттап, бекжыттап тегеректеп кал деймин. Мына ошондо сүрөтдөй кабырга сөөгү сөгүлөт, кабылан атам өлбөдөп, бул өңгөнгөн күттү жетимдикти курган баш, курган башка бербе деп, айбаны минтип турганда, адам менин жаным кайдан аялы, муну мендесине бербе деп, өзүң көргөн Семетей ак тулпар оозун бурду эле, болкулдап ыйлап турду эле, төө атасы боз буура тегеректеп ду болуп, кадимкидей чуу болуп, төлөй мындай чыкканда, атаңдын дүнүйө, муну ошондо береки кыбыланы бет алган жалпак өркөч каранан, Маназдан калган желмаян, бөгүп жаткан кез экен, көздүн жашын иргилтип төгүп жаткан кез экен, эчен жылы болгуча, муну ошондо желмаян чөгүп жаткан кез экен, башынан алтын нокто бар атаңдын көрү дүнүйө, Семетейди көргөндө буруп берди желмаян, өзү төмөн бир мөңкүп туруп берди желмаян, өзүң көргөн баланын оң жагынан төрт туттап, сол жагынан төрт туттап, ошол кезде бет алып, мойнун көтөрүп, ошол кезде желмаян басып берди желмаян, байпаң уруп чүй коюп качып берди желмаян, астындагы ак тулпар олбуй солбуй камчы уруп, оң тетиги теминип, чүдеп жүрдү Семетей, караса көзгө илинбей кайып калды желмаян, кайда экени билинбей, эчкиликтин каразы, өзүң көрүп отурсаң, ой карачынын кара кара таштын бетине, кайкы таштын четинде көмүркөйдөй көгөргай кыбыланы бет алып, бөгүп берди желмаян, көзүнүн жашын иргилтип төгүп берди желмаян, ошол кезде бир улуп чөгүп берди желмаян, муну көрүп алганда өзүң көргөн Семетей чымын жаны чыркырап, кокуй атам өлбө деп, бул өңдөнгөн күйүттү мендесине бербе деп, канатынан кайрылып качып кетип, бир жака калың элден айрылып, жетим тентип келбе деп, муну ошондо Семетей колун сууга малды эле, колдор атын алды эми, жаның атаң Маназга, сообуң алда Таалага деп, ошондо желмаян желмаянды чалды эми, башында алтын ноктосун башынан бекишип коюп алганда, жерге таңган канганы жок, кайып алды желмаян, караса көзгө илинбей, кайда экени билинбей кайып болду желмаян, желмаянды Маназга чындап атам, эчкиликтин каразы, чындап атап чалды эми, башындагы ноктосун канжыгага салды эле, өзүң көргөн ак тулпар олбуй солбуй камчы уруп, оң тетири теминип салып кирип барганда, так ошондо бир кызык жана көрдү Семетей, ошол кезде бакайган эчки тону этинде, жаргак шымы көтүндө, сакалы куудай агында, ошол жылы барбаса өлө турган чагында, атаңдын көрү дүнүйө, кадимкидей көк чолок бир жүрөт бакайган, өзүнүн башын коюлап куруп жүрө зорбакай, кадимкидей береки ото жүрө зорбакай, атаңдын көрү дүнүйө, төөлөр кайда кеткен деп жоктоп жүрө зорбакай, көк жалдын баарында көк сүлөөсүн сусар бер, кимдер ыргап келбеген, кабыландын барында ким күркүрөп жүрбөгөн, жаңа ажал жетип өлбөдүм, алыс жасап кысталак. Дүниеге жетпедим. Айкөл мына залажат астына кетпедим. Огуң кени кошо жок, боз каймалы дагы жок. Атаңдын күнүн кайгандын багы жок. Ушул кезде бир эки той жебейин, ок жейин. Тойуна кайдан кайрылдым, той жейин деп жүрүп. Желмаяндан айрылдым, желмаяны кошо жок. Болотум, болотум го, куй, желмаямды жоготтум го, куй. Жалпак өркөч каранар, айланайын желмаян. Бүктөп жүргөн малелең алтайчылык аламга. Гүлназык менен огары жүктөп жүргөн малеле. Желгенине жел жетпей, басканына мал жетпес. Акын маназдан калган мурапым, айланайын желмаян. Асыйын санап келгенде, окуй, 95ке толду эле. Ушул эл желмаян 95 сый болду эле. Адам каныкей айткан кеп эле, каглайын каныкей. Башындагың октосун, желмаяндын октосун. Тирүү жүрсөң, абакей, бир көргөзгүн деди эле. Ак сүтүн кечейин, акыман өтөйүн деп ошондой деди эле. Эртең каныкей келгенде, желмаян гана дегенде, болотум оготсом. Кара нардын октосун, кара көзүм кашайып, караганда жоготсом, эмегесе жедейин. Бу көрөктөн өлмак, желмаян жок, не дейин деп ошондо болду жүрөт бир адам. Желмаян кайда кеткен деп карап жүрөт бир адам, көзүнүн жашын миң тала ыйлап жүрөт бир адам, өз башын өзү туйлап жүрөт бир адам. Кең дүйнөнүн торунда камкор маназымдын барында мындан өлбөйдү болдум. Атаңдын көрүүдү канатыман кайрылдым. 95 асы желмаян, адыр, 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 адырлаш, айланайын кадырлаш, желмаяндан айрылдым. Атаңдын көрүүдүн болотумду боготтум, өртөшкөндөй болдум бүгүн, желмаянды жоготтум деп ошондо бир эки ыйлап жүрөт бир адам. Ошол кезде Семетей салодона салом алейкум, жездой. Анда бакай алейки салам алейкум, балам. Жалпак өркөч кара нар, башынан алтын нокто бар. Бүгүн желмаяндан айрылдым, балам. Желмаянды сурасаң, маназдан калган мал эле. 95 асы чак эле. Ошо Маназ өлгөндө көзүнүн жашын иргизип төгүп алган желмаян, өйдө турбай өкүрүп чөгүп алган желмаян, көдөдөн жулуп чөп берип, көнөк менен суу берип багып жүргөн мал эле. Канатыман кайрылып, желмаяндан айрылып, көрчүсүн көрбөй турам кулунум. Ушул кезде мен өзүм өлбөй турам, кулунум деп ошондо бир эки желмаян токтоп, элбакай агарып өңү сулуулат, эки көздөн аккан жаш омуруго куюлат. Ошол кезде Бакайдын эски тонун этинде, жаргак шымы көтүндө, сакалы аягында. Бакайдын эски тонун этинде, жаргак шымы көтүндө, сакалы аягында, анча бала барбас. Ошо өлө турган чагында астындагы мингени илгеркини сурасаң, жалды кызыл, жалды көк, жайнап турган көк тулпар. Жал куйруктан айрылып, көк чолок атка конуптур, жаман аты болуптур. Муну ошондо моминтип желмаян деп кыйкырып ойлоп турат бир адам. Ошол кезде Семетей энем каныкей айткан кеп эле: атаң Бакай көк жалдан артыгыраак деди эле, үзүлгөнүн улаган, чачылган жыйнаган даанышман деди эле, көзү көргөн даанышман. Көп жыйындын ичинен Бакай жеке чыгат жарыштан, чын жанышман деди эле. Чын жанышман эр болсо, мен жолдош кылып алайын, карытпаса Бакайды калжыратпай, кейитпей курмандыкка чалайын деп ошондо бир эки өзүн көргөн Семетей. Кудай бетин көргөзбөй, менин жайым сурасаң, о балам, курбаның ким, жайың ким, балам? Аш салган жериң ким, туулуп өскөн элиң ким, балам? Эй, жеримди сурам нетесиз? Аба, мени жерсиз адам дейсиңби? Элимди сурам нетесиз? Элсиз адам дейсиңби? Жаналы кара чуулумун. Сенин маназың барында коконго курдук салыпсың, марабаң чаап алыпсың, оганды чап дилдалып, эй, кара көздөн миңдалып, бил кезиктеп дилдалып. Атаңдын көрү менин эжеме көрпө аял, тору жилик тай бербей, торулу жилик тай бербей. Тоорул жилиге бербей, тоңсортуп тартып алыпсың, ат көтүнө салыпсың, ойдо катын кылыпсың, кара жерде тунупсуң, эми маназың да жок. Көнөсүңбү, жездеке, астыңдагы көк чолок? Жеңке тайга быйыл жыл бересиңби, жездеке? Деп ошондой деген соң, көнөйүн, балам, а, көнөйүн, көнөйүн, балам, көнөй. Көздө ойлосоң эжеңди, балам, көт акысын берейин. Кайран бакай кор болуп арганда көрдүк э, башымдагы суу сөрбөр чөп болгондо көрдүң э, мээнетим мен дөөлөтүм, балам, көп болгондо көрдүң э. Сенин маназың барында, ээлеп турган кезиңде, атаң карашты чапкан, чын эсебин тапканда, эжеңди тартып алганмын, ат көтүнө салганмын, айталада кылганмын. Ошол кезде бир эки экиси согуп тунганмын, момо минтип турганмын. Көнөйүн, балам, көнөйүн, доолап турсаң эжеңдин көт акысын берейин, берейин, балам, берейин. Көк чолок сизден садага, сүйүнчүгө берейин, берейин, балам, берейин. Желмаянды көрдүңбү, жаман уулум байтайлаган, кошо берейин. Эй, кулунум кече каралып кетти, каникей, качып кетти Семетей. Атаңдын жетим калды Семетей, жесир кетти, каникей. Букардан кабарчы чыктыңбы, букар жактын уктуңбу, балам? Алты саармалган, аяк жагы коканган, үстүндө бар Самарканд, кежигеси кең букар катарлашар эле. Кербенчи келип турчу эле, улуп атчу эле. Жетим кеткен Семетей, баладан кабар уктуңбу? Көнөйүн, балам, көнөйүн, үч турган калыңман, бүткүл бойдон кара баш, балам, сага берейин. Бүгүн канатымдан кайрылдым, желмаяндан айрылдым, балам, сүйүнчүгө берейин. Букар жактан чыктыңбы, эй, балам, букардан кабар уктуңбу дейт. Эй, уктум, жерден уктум, укмак турмак букардын так ичинде чыктым. Кече сегиз гана эли жыйналып, 80ге тарта той кылып, ааламдын калкы чогулуп, адам кайнап топурак, асман кучуп топурап, мына ошентип турду дейт. Атай туру чыгып, байгеге баш байгесин алды дейт. Муну билейин, канекей, бир тирилип калды. Өзүң көргөн Семетей Кокондон чыгып, Төбө балбан Букардан чыгып, ак балбан, эки балбан кармашып, 12де Семетей Төбө балбандын бир колун такыр сууруп салды эле. Келген тоюн жеп кетти, келгендердин баары эми манас көк жалың өлбөй калды деп кетти. Калыңга сатуу болду, калаага качуу болду. Так ошентип турду элең, ыраазы боло алдаган, рахмат айткын кудайга. Өзүң көргөн Семетей, атаңдын көрө үйүндөгүн дагдырып жетип, көмүйтүп, кабыргадан кагынып, как бөйрөктөн чамынып, адам таппас дартип, Семетей өлдү деп уктум. Кара кеп кан жутуп, байкуш канике өлүп алды деп уктум. Чоң энеси чыйылды, талкан болуп күйүп жок болду деп уктум. Сакалын тыркырап, караган ыйлап чуркурап, калың элдин баарысы болбой калды деп уктум. Кайрынын жолу өтүп кеткен балага курандан башка айла жок. Келгин, жездеке, куран окуп коелу деп ошондой дегенде, өзүң көргөн зорбакай сакалды булкуп ыргытып, муруту жулуп ыргытып, өзөн, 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 өзөн конуп кал, балам, күйөрүңдөн айрылып эле өзүң мендей балам. Тоңурчаң болсун, балам, бышарыңан айрылып эле өзүң мендей болуп кал, кудайым демиң суутсун, балам. Күйүп жанып чокко түш, балам, сакалыңан ажырап, мен өңдөнүп отко түш, балам. Бозолатып болуп качып кеткен чолпонум, жашыңда сапар баштадың, алакандай кыргыз журт, муну кимге каран таштадың? Бул эми кайдан көрөйүн? Өлбөй тирүү жүргөнүм, Семетей келсе деп жүрдүм, өз кайгымды жеп жүрдүм. Оңой башында чолпонум, ардактаган солтонум, күйөрүм, сенден айрылдым, өлбөй кантип калам деп, өзүң көргөн зорбакай алашамай шамшарды кындан суруп алар да, кыйсүбөгө салар да. Өзүң көргөн Семетей алтын жаак айбалтаң ала коюп берди, кан дегизде канжарды колунан кагып жиберди. Мына ошондо бакайган атаңдын көрүнүндөгүн ого куйгандай кишисиң, маназ менен сенесиң, 12де жаш болдуң, көркү кандай болуучу көкдөн маназы берендин. Берки кандай киши эле, өзү кандай киши эле, көзү кандай киши эле деп, ошондо Семетей дагы карап тургондо, коён туяк болуп кокуйлап атып, бакай. Коттуруп кырдасам, көзүм көргөн семетей, баш терге баш терип баптап койгон эметей, атаңдын көлүгү жекиндигине жер терисин каптап койгон эметей, көкчөнүн көзүндөй көк жалмана сөзүндөй, муну ошондо бакайган айкыракты салды ала тоолой баланы томуктай болгон эр. Бакай ат үстүнөн кучакка келип алып ал деме, бооруна сал деми, бекем качып келгенде чымындай жаны чыркырап, семети чүчүрүе жаздады. Бакай уйкуңдун кармашына чыдабай, ошо бала буркурап, кокуй абам өлдүм деп, кыямат жүзүн көрдүм деп, кабырга сөөгүм сөгүлдү, көңүлүм бөлүндү деп, ошондой дегенде анан койду зор Бакайды.